30 январда Бишкектеги Ош базарында соода орундары өрттөнүп кеткени маалым. Анын кесепетинен бүгүнкү күндө 100'дөн ашуун соодагер чыгымга учурады. Тилсиз жоонун айынан күлгө айланган товарлар, жашылданган көздөрү менен карап, эртеңки күнүн ойлонгон соодагерлер. Көпчүлүгү товарды насыяга 100% менен акчага алып, оокат кылып келишкенин билдиришти. Соодагерлер базардын жетекчилиги тарабынан тиешелүү көңүл бурулбай жаткандыгын айтышууда. Өрттүн келип чыгуу себептери тууралуу аларга эч кандай маалымат берилген эмес. Негизинен кийим кече сатылган базарда өрт тез күчөп, товарларды сактап калууга мүмкүн болгон эмес. Жабыр тарткандар бийлик өкүлдөрүнөн эч ким алар менен жолукпагандан нааразы болушту. Соодагерлер өрт коопсуздугун сактоо боюнча текшерүүлөр жүргөгөнүн белгилешти. Акыркы күндөрү аба ырайынын температурасы кескин төмөндөшүнөн улам алар ар кандай жылытуучу каражаттарды колдонушкан.